Ассаламу алейкум, урматтуу Рускабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарында, биздин кыргыз мекендештерибиз таксопарк ачыптыр, бүт шарттары менен аябай сонун, ыңгайлуу кылып. Сиздер экрандан алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар, биз сиздерге азыр толугураак маалымат алып беребиз. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Жакшы, рахмат. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Биринчи эле адрестерди айта кетсеңиз. Адресибиз: биз Волоколамский шоссе 142дебиз, Павшинский пойма деген микрорайондун жанында. МКАДтан чыкканда эле сразу биздин адресибизге келсеңер болот. Жакын жерде метролор Тушинский, Волоколамский, МЦД, Волоколамский, Пинягина жакын. Любой маршрут менен Микинина дагы метро жакын, келип. Кудай буюрса, иншалла. Немени айта кетсеңиз, эми машинанын арендасы боюнча кандай машиналар бар, жылдары кандай? Бизде в основном Поло, Рапидтер, арендасы 1800дөн, 6:1 график менен бар, 7:0 график менен бар. 2019дар бар, Поло, Рапидтер, мындай сары наклейкада ак машиналар 2021лер, мына бияктан көрсөңөр болот, 20, 21-жылкы, 22- машиналарга чейин бар. Комфорт плюстар бар, 2022, 23-жылкы машиналар. Комфорт плюска кирет. Мына биякта дагы тизилип турат жаңы машиналар, жакында эле чыккан салондон. Охо. Пакеттери менен полностью. Машиналар баардыгы сизге карайт, силерге? Бизге полный карайт. 3 жылдан бери иштейбиз уже. Графигиңиздер канча, кандай? 6:1 график менен бар, 7:0 график менен бар. К5, Камрилер дагы бар, бирок азыр биякта бошу жок го дейм. Бошогон сайын биз водительдерди отургузуп турабыз да. Сразу тең. Сразу. Эң арзаны канча аренда? 1800дөн. Эң кымбаты? Эң кымбаты комфорт плюстар 3000, 3300дөн. Бизнес класс бар дагы. Бизнес класс барбы? 5500, 5700. Охо, аябай сонун. Комплектациясынан, анан дизель, бензинден да караганда баалары. Машалла. Дагы кандай суроо немелериңиз бар, дагы кошумча? Каска деген бар, 100 рубль. Бул бүт водительдерден 100 рубльден чечилип турат. Эми каска деген это бул көп водительдер ДТПга түшүп, акчасын төлөй албайт, кыйналышат ошол жеринен. Анан биз каска деп киргизгенбиз. В случае ДТП 20 000ге чейин водитель жабат, 20 000ден сырткары компания полностью жабат да ушуну. Анан дагы азыр розыгрыш болуп атат бизде, 2021-жылкы Поло туруп атабыз. Жалаң водительдерге? Жалаң водительдерге. Эми бул стимул, мотивация, водительдер көптөрү келип арендага алышат, иштей албайт, акчасы жок машина алганга. Биз ошондон азыр розыгрыш ойнотуп атканбыз, 2021-жылкы Поло, анан 750 000 рубль конго койгонбуз да. Эми бүт калган топ 50 деген местага кирип калыш керек. Главное, топ 50тан уже барабан менен ойнотулуп, ошол жерден уже каждыйга сыйлыктар берилет да. Главное, биринчи местага чейин эмес, главное, топ 50 деген ошо орунга илиниш керек. Аяктан уже хоть 49-орунда турсаң дагы, машина утуп алганга шарт бар да ошол жерден. Насип этсе, утуп алсаң сонун. Юридический вопростор жагынан аракет кылабыз жардам бергени. Эми ар кандай ситуациялар болот, КИС АРТтан биякта балдар бар жасап бере турган, жардам беришкен. Дагы кандай? Бир эле регистрациясы менен келген болсо, паспорт. Регистрация, паспорт, права. Машинанын документтерин бүт. Главное, стажы 3 жылдан жогору болуш керек. Көптөр реклама берсек ойлошот, 2 жыл, 2,5 жылда ача беришет деп. Жок, андай болбойт. Негизи 3 жылдан жогору болуш керек. 3 жыл, 4 жыл дең, э? Эң аз 3 жыл деңиз, э? Эң аз деген 3 жыл болуш керек да. Келип, бул жерге келип, дагы кенен маалымат алып кетсе болот да. Ооба, толук маалыматтар келип туруп, ушу Волоколамское шоссе 142, 3 жылдан бери ушул жердебиз. Ушул жерге келип, бизден маалымат алып, иштешип, бизде, кудайга шүгүр, машиналарыбыз бар. Стаж жакшы деген анда, 3 жылдан бери иштесеңиз. Ооба. Мынакей, урматтуу мекендештер, сиздерге дагы кандай маалымат керек болгон болсо, ушул экрандагы номерди коюп коеюн, байкенин номерин, чалып, жазып, кааласаңыздар келип, кенен маалымат алсаңыздар болот, иншалла. Келиңиздер, өзүбүздүн ушундай кыргыз бир туугандарды колдойлу, кордойлу. Кайсы жерде болсок дагы, өзүбүздүн элибизди колдоп жүрөлү, иншалла. Өзүбүздүн ушул мекендештерди таксопарк ачкан экен, ошого келип, өзүбүз катталып иштейли, башка туугандарда иштебей. Дагы кошумча маалыматыңыз жок, а, байке, э? Кошумча маалыматтар ошо. Эми выкупка бар машиналар. Выкупка дагы берилеби? Выкупка да берилет. Анда бир аз айта кетсеңиз. Выкупта мына азыр Поло, Рапидтер бизде экономго, Жактар азыр выкупка берип атабыз. Экономдор 2400дөн баасы, 2 жылга. Комфорт плюстар 3500дөн, 2,5 жылга берилет. 2 жылга, 2,5 жыл нормально экен анда. Машалла, машиналар көп. Эми кудайга шүгүр, азыр баары алып атышат. Выкуп дегенде, азыр көптөр выкупка ала албай жүрүшөт. Выкуп дагы чыгарып койгонбуз атайын, выкуп дагы алып, эми возможность. Аренда бергенден көрө. Первоначальный взнос, депозит деген, бизде залог деген андай жок. Жөн эле бересиздер. Келди, оформление болду, машинаны айдап кетти, болду. Болду. Вообще сонун, жакшы шарттар экен сиздерде. Аренда бергенден көрө ошону алган жакшы экен да, 1-2 жылда өтүп деле алып туруп, 2 жыл деген билинбей эле учуп кетет иштеп атып эле. Ооба, туура. Келип алып иштеп, лучше машина алып кеткен оңго дейм да. Мынакей, урматтуу мекендештер, көрдүңүздөр. Кимге кызык болгон болсо, келиңиздер, иншалла, иштегени. Башка туугандар менен бул видеону бөлүшүп коюңуздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кайсы жерде болсоңуздар дагы, аман болуңуздар. Жалпыңыздарга ассалам алейкум.